Ушундай кылганда мындай болот эле, ушундай кылганда мындай болбойт эле, ушу сөзүңдү токтот дейт. Өткөнгө айта беребиз го, мындай кылганда урбайт эле да машина. Эртерээк эле чыкканда мындай болбойт эле, кечирээк эле чыкканда мындай болбойт эле. Мындай кылсаңар, шайтанга жол ачасыңар. Анан көрө айткыла: ма кадараллах ма Аллаху фаал. Алланын тагдырында, Алла эмнени каалады, ошо болду, болду, ошону кылды. Демек, каддараллах ва ма фаал, Алла Тааланын тагдырында, ва фаал, Алла эмнени каалады, ошону кылды, болду. Нары жака шайтанга жол ачпагыла дейт. Мен мындай кылганда мындай болуп кетет эле, мындай кылганда мындай болуп кетет эле. Жок, андай болбойт эле. Анан бир нерсени билиңиздер: Алланын тагдыры аракетке келгенде, адамдын акылы иштебей калат. Алланын тагдыры келип калганда өтүпчү, адамдын акылы иштебей калат, отключение болот. Ошон үчүн мындай кылганда мындай, мындай кылганда мындай деп токтотуш керек мунун баарын. Аракет кылабыз. Ислам дини, альхамдулилля, акылдуулуктун дини. Сактангыла, этияттангыла, баарын айтылынган. Бирок ошондо дагы болуп кала турган болсо, Аллага таан беребиз, болду. Алла берди, Алла алды. Пайгамбар ушуну үйрөттү: лиллахи ма аата ва лиллахи ма ахад ва куллу шайин индаху би аjalin мусамма.